إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ثم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته урматтуу жамаат урматтуу момун мусулман бир туугандар Ана дагы аллах таала тарабынан дагы биз бизге бир насип кылган экен дагы бир жума намазында жүз көрүшү отурабыз бир рамазандан бир рамазанга чейин бир жумадан бир жумага чейин ким бар ким жок аллах алам муну эч ким 100 процент өзүнө бир гарантия берип жашай албайт анткени инсан қайсыл жерде қандай авалда, қайсы уақытта өз аллах таала берген аманатыны тапшырып қояды Бұны аллах тааладан басқа ешкім білмейді мына ошондуктан инсан әрбір бир күнүнөн өзү алып әрбір бир өткөн күнү инсанды ақыретке қарай жақындатып бара берет эми мына ушул нерсени билишибиз керек урматтуу туугандар бул ниет деген нерсе бул жүрөктөгү бир амал жүрөктөгү бир нерсе ниет деген нерсеге инсан өзгөчө көңүл буруусу керек Ертеменен менен намазға намазга турдуңузбу кейін кийин эртең менен уйкуга уйкудан ойгонгондон кийин мына ушул ниетке көңүл буруу керек аллах таала құранда жана сүннөттө бізде қайсы бир ибадатты атқарбайлы ыкластуу авалда атқаруға бізді буюрган ыкластуу абалды атқаруға екен екен, біз ошондуктан ниетибизди дайыма түздөп әр бир атқарған амалыбызды ибадатыбызды аллах үшін кылышыбыз керек аллах үшін ған арнашыбыз керек мына мусулман күн сайын мына намаз оқиды, ла иляха иллаллах деп айтат аллахты зикир кылат аллахты зикир кылат намаз оқиды зекет берет жана қолынан келишинче ибадаттарды атқарады Мұсулман, момун киши мүмкүнчүлүгү болса, ошол умрага барат ажыга барат мына ушул ибадаттарда эгер инсандын ниети мындайча айтканда туура эмес болуп кала турган болсо инсан бул жашоодо дагы жана акыретте дагы жакшылыкка жетпейт ошондуктан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаллам бир хадисинде амалдар ниетке жараша дейт бир эки инсан мечитке киргенден кийин экөө бирдей эле намаз окуйт бирдей эле сажда кылат руку кылат жамаатта турганыбызда дагы баарыбыз бирдей эле намаз окуйбуз бирок ниетке байланыштуу кээ бир адамдын соогу көбүрөөк кээ бир адамдын соогу такыр жок Sevep, sevep, künökördakı buldu. Künökördakı buldu. Kebir adamın niyeti sebep, ceman bir niyet sebep, küne kördüğü bulut. Küne kördüğü bulut. Kebir adamın niyeti sebep, soğuk köp bulut. Böyle ulaşıl cürekteki niyet, bizde, o şu ibadatlarda soğuğunda, acil soğuğunda ayırmalı tutarız. Bir sürü cülup bulup, kula tuturkan bir mesele. Siz, Oşol gusul algan kezde c darat algan kezde namazga. Oşol niyet klasız. Gusuldu niyet klasız, daratlı niyet klasız. Buna şunu menen oşol namaza kir okuyusuz. Yani bir insan cünüp bolup kula turgan bolsa jolda ketip jatıp anan bir arı uje bir daryaga kulap kete turgan bolsa bir üstü Bağır su bolup daryadan çıka bolsa, cunu öyle, эми ошол адам мен гусул алдым бүт денеме суу тиді деп айта алабы албетте айта албайт анткени аның ниетінде гусул алу деген нәрсе жоқ эле бұл ниет бұл ниет мынау ушундай нәрсе фикый ибадаттарда мамилелерде бұл адат болып қалған нәрсені ибадатқа айландырып қояды мысалы үшін күн сайын тамақ жейбиз уктайбыз мына ушул нерселер биздин адатыбыз күн сайынкы эгер биз ошол тамакты жегенден максат аллахка жакындайын аллахка ибадат кылайын ушул тамақты жегенде мақсат, же ушул уйкудан эс алып туруп аллахты жакшыраак зекір кылайын ибадатта сергек болоюн деген мақсатта, инсан уктай турган болсо бул уйкусу ибадат болот жанат жеген тамагы ибадат болот жана ошондой эле ниет бул ибадатты адат кылып коюшу мүмкүн

Бұл инсандын ибадаты ибадат болбой қалды емне үшін бұл аллах үшін шыққан жоқ. аллах үшін ибадат жоқ. жок чыкпай койсо мечитке чыкпай койсом менин жашым бір топко барып қалды, ұят болады деген мақсатта чыга тұрған болса, ибадаты жоқ. жана ошондой эле азыр мына альхамдулилла жолдор ачылып көп адамдар барып атат аллахка шүгүр бул дагы бір бир Егер эгерде кімде ким мына ушул адамдар мені ажи деп айтсын келгеннен кейін адамдар мен ажи деп айтсын ажи деп шақырсын баланша ажеке деп шақырсын деген мақсатта бара тұрған болса аллахтың үйіне мындай қылған ниеті үшін дағы адам күнөөкөр болып қалады. ал 15 беш жолу барсын он жолу умра кылган көп жолу умра кылган болсун эч бир пайдага эч бир соопторго мындай инсан жана ошондой эле кээ бир адамдар таң калыштуусу бирөө айтат мен келдім келдим түшүмдө ушу каабанын айланасында жүрүптүрмүн ушу түшүм себеп азыр ушу умрага келип отырамын дейт мындай адамдын дагы умрасы жок ал түші себеп келип отырады, түшкө эме кылып а өзүнчө қойса түш көрбөсө ал бармак эмес ошондуктан кайсы бир ибадат болсун намаз болсун кайсы бир ибадат болсун инсан аллах үчүн керек аллах үчүн болуш керек аллахтың жалғыз өзіне ошол динінде ыкластуу болгон абалда аллахтын өзүнө гана сыйынгыла деген эми шарият бизди кайсы бир ибадатты аткарган кезде сөзсүз тилиңе чыгарып айт деген нерсени буюрган эмес инсандын бул ниет дегени ушул жүрөктө болотбул ниеттин орду жүрөк дейт Niyetin ordu cürek. Naşul insan uşul cüreğine köngül vuruş gerek. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu insanın denesinde bir üzüm et var. Eğer al buzulgan bolsa bir dene buzulat. Eğer al cakşı bolgan bolsa bir dene cakşı bolat. Naşul cürek. en ne gizgisi? Naşul nersi? Naşul cürek. Naşul insan daima niyetini оңдоп туруш керек жана муну жаңылап дайым мындайча айтканда мунун үстүндө күрөшүш керек эмне үчүн азыр биз намаз окуйбуз же орозо тутабыз же умрага барабыз же кайсы бир ибадатты жасайбыз көпчүлүгүбүз ибадаттын даамын тата бербейбиз эмне үчүн анткени жүрөк мына калбун салим дегенмн аллах таала таза жүрөк деген жүрөк жок мына ошондуктан мына ошондуктан инсан ниетине өзгөчө köngül vurusu kereyken. Buna şu niyet köp nerseni e, çeşip koyuyor. İnnemel a'malu bin niyet amaldar niyetke jaraşa de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Makke'de Madinah hicrat kılgan kezde kebir adamlar Allah canan elçisi üçün bal, mal, mal mülkünü taşlap... jakınların taştap Allah canan elçisi üçün hicrat kıldı. Köştü. Hani kebir adamlar baylık için... же болбосо бир аялга үйлөнүш үчүн мына ушундай максаттарда хижрат кылды ошондуктан ким кандай максатта мына ушул жүрөгү кандай максатта амал кылып аткан болсо ошого жараша болот анан садака берип же башка бир иш жасап ниетинде аллах ыраазылыгы үчүн болгон болсо аллах ыраазылыгы үчүн эгер ушул ниетине ошол азбы көппү садакасыны же жакшылыгына адамдар мени эртеңки күнү сүйлөсүн адамдар мени эртеңки күнү айтып жүрсүн берешен деп айтып жүрсін деген мақсатта, мына ушундай амал қылып жүрген адам бола тұрған болса, мындай адам өз үшін, аллах үшін болбоду амал қылғаны.